Балдар, Белестрой компаниясында иштеген балдарга чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Аманатыңарды алдык, биз сүйүнүп атабыз. Ушундай бар болгула, Алла ыраазы болсун. Кудай өмүрүңөргө береке берсин, оорубагыла, Кудайым тилегиңерди берсин. Силердей эл журт аман болсун. Эл ичинде биз дайыма силердей адамдардын жакшылыктарын унутпайбыз, силердей адамдын кайрымы менен жашайбыз. Ошо бар болгула, Кудай Таалам тилегиңерди берсин. Рахмат Велес компаниясында иштеген, курулушта иштеген жамаатка. Аллах сиздерден ыраазы болсун, эки дүйнө бактылуулукту насип эткен болсун. Мына аманатыңыздарды ошо Кутбидин иним ар бир аманатыңарды дарегине жеткирип берип атат. Биз кубанычтабыз. Тилеген тилектериңиздер кабыл болсун, иштеген ишиңиздер ийгиликтүү болсун. Бөтөн жерде, бөтөн элде жүрөсүздөр. Алла Таалам силерди колдоп, дайыма бактылуулуктар коштоп, сапарыңар байсалдуу боло берсин. Кутбидин иним, рахмат сага дагы. Ушундай муктаж үй бүлөдө ушундай жагдайда жардам берип, ушу эмгектенип, ушу аманатка кыянат кылбай, ушу таратып жүргөнүңө рахмат. Аллах ыраазы болсун. Амин. Ошо курулуштагы иштеген балдардын жамаатына чексиз ыраазыбыз. Аллах сиздерден ыраазы болсун. Амин. Ошо кыргыз деп токкон жүрөктөрүнө Алла ыраазы болсун. Тилектериң кабыл болсун. Самой диванга жаткызып коеюн. Ушундай бул продуктыларды же бизге Москвадан салышты да балдар. Белестрой деген компанияда, Белестройдун компанияда курулушта иштеген, Москвада иштеген балдар, Амантур деген иним, аны менен чогуу иштеген балдар. Ошо кечээден бери, кечээ жаңы жерге барып келгенбиз, продукты таркатып, 18 үй бүлөгө таркатып келдик кечээ жаңы жерден. Анан бүгүн, Кудай буюрса, анан Бишкекте таркатып атабыз. Ошол балдарыбызга жакшы дуба берип коюңуздар, ошо элибизден дуба алып берсин деп балдар кайрылып атат, балдар жардам берип атат. Ошол жигиттерибизге жакшы орозо күнү жакшы дуба берип койсоңуздар, ошо сиздердин дубаңыздарга Кудай кабыл кылган болсун. Балдар аман болсун, кыргыздын ошондой элге жардамы тийген балдары көп болсун, эшен ойлогон ой, каалаган максаттарына жетишсин. Дагы эмне айтам, Кудайым чың ден соолук берсин. Тынччылык берсин, алыс жерде жүрөт. Ошо оорудан Кудай сактасын. Макул, кабыл кылган болсун. Балдарыбызга дагы чоң Кайсы болсо паузага. Алла Таалам үй тынчтык берсин, ынтымак берсин, иманыңызды берсин, өмүр берсин, ден соолук берсин, бактылуу таала берсин, мусулман болушуңар Алла Таала насип эткен болсун. Аллахтан эмне тилегиң болсо, тилегиңерди кабыл кылган болсун, жүрөгүңөрдү ыйман менен толтурсун, тилегиңерди. Мухаммед алейхиссалам сүннөтү каттарын жашоо насип этсин. Алла Таала хидаят берсин, хидаятты такыбалык берсин, жаман сөздөрдөн, жаман сөздөрдөн сактасын, жакшы жолдош кылсын, тапканыңарды жакшы күндөрүңөр бактылуу күндөрү насип эткен болсун. Жараткан эки дүйнөнүн бактылуулугун берсин. Өңгүлө ишкиле, жаманчылыктан көрбөгүлө, уулуңарды үйлөгүлө, кызыңарды бергиле. Ушу жолдошуң менен экөөңүз бир артып карагыла. Узак оор, узак доо сүргүлө. Тапкандарыңар жакшылыктарга насип эткен болсун. Аллахтан эмне тилегиңиз кабыл кылган болсун. Сага берип, сени менен иштеп жаткан балдарыңда баардыгы ыйманыңызды берсин. Баардыгыңарды Алла Таала өзү колдосун. Кайсы убакта, кайсы жерде жүрсөңөр, өзү паанайда сактасын. Тынчтык болсун, аманчылык болсун. Ушу кылгандарыңын баарын Алла Таала өзү ниетиде кабыл кылган болсун. Аябай бүгүн тоннан бери күйүп тур буягы. Бул эмнеден болуп күйүп кетти, эже? Эки жолу күйүп тур. Немеден, проводдон кеткен дейт. Токтом болуп турбу? Жаман болуп тур, Кудай сактасын. Жакшы балдар аман. Макул, эжеке. Ушул азыр жардам берип аткан балдар Россиядан жардам берип атышат да. Велестрой компаниясында иштеген Амантур, аны менен чогуу иштеген балдар, ушу силерге продукты таркатып бериңиз, муктаж үй бүлөлөргө деп аманат акчаларын которушкан магачы. Ошолорго дуба кылып коюңуздар, эже. Азыр вообще көтөрө албай калдым. Мурун көтөрүп эметип эле. Азыр мына балам кичине жардам берет. Мына кармашып. Бул деле кичинекей, 8ге эми толобуз. Биринчи класс. Памперсине деп анда. Опс. Памперс алыңыз, эже, бакчага. Продуктаңыздар, дагы келебиз, кудай буюрса, эже. Отура албайбыз мынтип самостоятельно. Канча жашта азыр? 14тө. 4 жашта. Биздин максат мындай, эже, бизде Россияда иштеген балдар, Велес строй деген компанияда иштеген, курулушта иштеген биздин балдарыбыз, Амантур деген иним баш болуп, анын чогуу иштеген жамааты баары ушул сиздерге мындай керектүү ун, май, эмне жардам керек болсо, ошол жигиттерибиз берип атат, эже. Ушул орозонун 15-күнү деп, сооп болсун деп, Алла ыраазычылыгы үчүн таркатып жүрөбүз да. Ошол балдарга ыраазычылык айтып, кичине дуба берип коюңуздар, орозо экенсиздер. Ошо балдарыбыз аман болсун, бөтөн жерде иштеп жүрүшөт баары. Ооба, баарыңыздарды Рамазан куттуу айы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ушинтип бизге жардам берип, чындыгында азыр аябай баардык эле кыргыз элине, дүйнө жүзүнө эле кыйын эме болуп атат да, карантин болуп, монтипчи кыйынчылыктар көп. Ошол биздин кыйынчылыктарды сезип, оорубузду колдон алганыңыздар үчүн ыраазычылык билдирем. Аллах ыраазы болсун сиздерге, иштериңиздерге ийгилик, үй бүлөлүк бакыт, туткан орозоңуздар кабыл болсун, кылган дубаларыңыздардын баары кабыл болсун. Ошо. Курулуш жамаатына, Амантурга рахмат. Ушу бизге жеткизип берген кут тилимге чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Балдардын урмат сыйын көрүп, ушу жакшылыктын үстүндө жүрө берсин, Алла ыраазы болсун. Берген жардамыңа чоң рахмат. Ынтымак, ырыскечик, ден соолук, үй бүлөңө бакыт. Коронавирустан алыс болгула. Баарыңар дүйнөдө тынчтык болсун, үй бүлөдө ынтымак болсун. Үй бүлөдө ынтымак болсо, ырыскечик жоголот өзү эле. Болуптур, бактылуу ошо болгула. Балдарга да. Москвадан которушкан бул балдар. Бул балдар өздөрү Москвада курулушта, стройкада иштейт, компанияда. Ошол балдарга дуба кылып отуруңуз. Бул да кызыңыз. Россияда жүргөн балдарыбыз бар. Россияда ушул балдарыбызга бата берип коюңуз. Сиздердин жашыңыздарга жетсин, Кудай колдосун ошол жигиттерибизди. Ушундай элибиз кыйналганда жакшы жардамдарын берип атат. Курулушта иштейт, өздөрү стройкада иштейт. Ошол жамаатка, айттын эсине батаңызды берип коюңуз. Сүйлөй берейин, э? Айланайын, балам, баштарынан бак кетпесин. Кудай ушуларга өмүр жаш берсин. Ушинтип элдин уулу болуп, кары картаңдарга, жаш аял меттерге, бейбечарларга жардам берип, ушулардын сообун ала берсин. Такай жакшылыктын үстүндө болсун, өмүрлөрү узун болсун, бакыт колдосун, кызыр жолдосун. Дайыма ушуларды Алла Таала өзү колдоп жүрсүн, бала чакага узун өмүр жаш берсин, аман эсен жүрүп, жакшы иштеп, бар таап келишсин эмгени. Ооба, мен айтканыңыз келсин. Балам, анан бетим.